Партнерская программа деген нерсе бар. YouTube менен партнерство менен иштесе болот доход табыш үчүн. Мынакей, биринчи эреже: партнерские правиланы принимать этиш керек, стать участником. Экинчиси: необходимо проживать в стране, бизде ачык. И үчүнчүсү: сиздин каналда акыркы 12 айдын ичинде, акыркы бир жылда да, 4000 саат просмотр чогулушу керек каналда, анан 1000 подписчиктен көп подписчик болуш керек. Анан ошондо бул AdSense деген программасы бар. AdSenseке подключенный болсо, сиз уже каналдан акча таба аласыз да. То есть 1000 подписчик, анан 4000 саат просмотр болуш керек. Ушуларга жеткенден кийин анан сиз уже азыркы жаңы правилалар боюнча да каналдан эме таап баштаса болот, акча таап баштаса болот.